саламатчылык албетте ә, бүгүнкү күндө жалпы дүйнөнү шу салған салган коркунуч алып келген эпидемия жүрүп атат коронавирус ошого байланыштуу биздин да мамлекетибиз өкмөтүбүз айрыкча өзүнүн иш аракеттерин тынбай жасап жатат бизде бир ай мурун жогорку кеңеште жиын өткөрүп ушу өкмөттүн да ушу бир ай мурун эмне иш чаралар кылынып атат жана кылыныш керек боюнча баяндамасын окуп тапшырмалар берилген андан кийин өкмөт суранып тез арада ушул коронавирус менен күрөшүү алдын ала күрөшүү иретинде биздин тийиштүү комитеттен келип ошо бюджеттен түздөн түз пайдалануу үчүн отуз миллион сомдук каражатты бөлүп бергенбиз андан кийин да президентибиздин алдында коопсуздук кеңеш отуру туру өтө отуруп акыркы ушул коопсуздук кеңешинде дагы кошумча жүз миллион каражаты керектиги баяндалгандан кийин мына бүгүнкү комитетте тийиштүү бюджеттик каржы комитетинде дагы жүз миллион сомдук ушул алдын ала күрөшүү иретинде жүз миллион сом каралган турат эми демек өкмөттө каражат бар болушунча ушул коронавирус менен мамлекетибизде күрөшүү үчүн үші биз бардық канча каражат керек болсо бардығын қарап бергенге дайынбыз өкмөт да өздөрүнүн сунушун берип атат бизде каражат жагынан тартыштық, маселе жок деп айткым келет соңку күндөрү казакстан ушул коронавирус коркунучуна байланыштуу өзгөчө кырдаал абалын киргизди бул кыргызстанга кандайдыр бир экономикалык жактан азык түлүк ташып келүү жагынан таасир этеби эми мен башында токтолуп кеттим бул жалпы дүйнөнү мындай дүрбөлөнгө салган эпидемия болуп атат анын үстүнө да мындай карап көрсөк ошол евро биримдигиндеги мамлекеттер да бүгүнкү күндө мындай тарыхта болуп көрбөгөн ә, нерсе болуп атат мисалы германия франция менен германия италия испания португалия сыяктуу мамлекеттер ошо туура өздөрүнүн ушу коопсуздугун элинин ал акыбалын сакташ үчүн ушундай чектөөлөрдү киргизип атат демек ошол коңшу казакстан мамлекетинде бүгүн мына маалымат каражаттарында айтылып атат канча бир киши туугандарыбыз ошол казак туугандарыбыз ушул оору менен ооруп калганы өзбекстан мамлекетинде мына маалымат каражат булактарында айтылып атат анан казакстанда өзүнүн элинин мамлекет элинин акыбалын сакташ үчүн мына ушундай чектөө киргизди албетте алар өздөрүнүн мыйзам менен иш кылат бирок биздин өкмөт башчыбыз мухаммедкалый дүйшөкеевич менен мен сүйлөшкөндө кабар алып турабыз ортодогу товар жүргүзүү ошол ошонун ичинде биздин азык түлүк продукциялары да кирип кетет буларга чектөө кирилбейт токтолбойт деген жакшы мындай кабарлар бар мен ойлойм бул токтобош керек а эгер ошол чынында эле баягы чек арадагы қарым чектеліп шектеліп қала тұрған болса кыргызстандын өзінде ошол ә, азык резерві жетішті жетиштүүбү атуулдарын мындай Емі калтырбоо үчүн эми анын үстүндө ә, биздин өкмөтүбүз баардык чараларды көрүп атат бул ә, президентибиз өткөргөн коргоо кеңешинде да өтө катуу ә, мамлекеттик жетекчилерге эскертүү ә, иретинде аткарылбаган аткарыла турган иштер боюнча катуу тапшырмалар берилди ал эми азык түлүк жагынан токтоло кетсек бүгүнкү күндө мындай маалыматтарга токтолсок бирок так иретинде да айтылып атат биздин бүгүнкү азык түлүгүбүз жетиштүү айрыкча мына өкмөт он бир азык түлүк продукциясына он бир түрдүү азык түлүк продукцияга да кошумча каражаттардын бөлүнгөнү алар жетиштүү экенин жана сырттан да сатылып келет деген ә, жакшы кабарларды айтып атат демек бүгүнкү күндө жетиштүү ошого байланыштуу мына мүмкүнчүлүккө байланыштуу мен элге ә, кайрылып кетет элем эч ә, кандай паникага алдырбоо керек ә, бизде унубуз жетиштүү сахар кумшекерибиз жетиштүү тамак майларыбыз жетиштүү болгону элден ә, суранарыбыз ушу паникага алдырбай ушул убакта ушундай кырдаалда биз сабырдуулукка чакырып сабырдуу болуп бири бирибизге жардам болсок жардам берип турсак жарандарыбыз элибиз биз бул кырдаалдан ә... да мындай жакшы абалда чыгып кеткенге толук мүмкүнчүлүгүбүз бар бизде эч кандай ачарчылык заман эмес күн эмес деп ойлоймун жыйырма биринчи кылымда жашап атабыз баардык азык түлүктү мамлекет камсыз кылганга биздин ишкерлер мына өздөрүн да мүмкүнчүлүгүн айтып атат толук күчүбүз мүмкүнчүлүгүбүз бар бир мисалга эле токтолуп кетсек мына бул коронавирус эпидемиясы мына декабрь айынан баштап башталганы анын очагы болуп ошо кытай республикасынын ухань шаарында он бир миллион эл жашаган чоң шаардан чыкканы белгилүү болбодубу мына ошол жерде да эч мындай бир он бир миллион эл жашаган элди да мындай карантинге алып караганда ал жерде да, да мындай азык түлүк тартыштыгы болгон жок демек кыргызстанда да эч кандай азык түлүктөн тартыштык болбойт мен элден суранарым эч Еч, бир мындай ызы чууга паникага дүрбөлөңгө алдырбай сабырдуулукка чакырат элем бирок эми андан сырткары мына өкмөт ошондой эле мамлекеттик мекемелер бул ошол жанагы унду кымбат баада сатып азык түлүктү кымбат баада саткан спекулянттарга каршы иш чараларды баштады мына айрымдарына кылмыш иши козголду тергөө иштери жүрүп атат анан кийин акчалай жазалар да салынып атат бирок кыргызстан рынок экономикасында жашап атпайбы бул мыйзамдык жактан ошо чынында эле ошол алып саткан соодагерлерди чектөө же болбосо аларга жаза берүү жагы каралганбы биринчиден албетте мыйзам бар бизде өкмөттө биздин ошо тийиштүү органдарда мыйзамдын алкагында иш кылып атат бул уголовный кодекс жазык жоопкерчилик кодекси бар мына ошол жерде беренеде көрсөтүлгөн да ушундай кырдаалдарда мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып ушундай баалар менен ойногон спекуляция деп атпайбыбы бүгүнкү күндө ошондойлорго алып баргандарды бул уголовный кодексте так көрсөтүлгөн ошонун негизинде алар жазасын алат бирок мен дагы айтып кетет элем ошондой жолго барбасак бул ушундай кырдаалда бир пайда табып чөнтөгүн толтурам деген биздин ишкерлер же бир ушундай жарандарыбыз болсо мен суранат элем ошондой нерседен алыс болсоңор ал эми ошо жогорку кеңештин ичинде кандай иш жүрүп атат себеби дегенде көптөгөн мекемелерде мына массалык жыйындарга чектөөлөр киргизилди анан кийин сиз ошо жогорку кеңештин төрагасы катары ошол массалык иш чараларга чектөөнү киргиздиңизби жогорку кеңеш мындан кийин жогорку кеңештин иши кандай болот кыргыз парламентинин иши себеби дегенде жүз жыйырма депутаттын залда отурганынын өзү эле массалык иш чара да бул жагы кандай болуп калат булардын баардыгын эске алдыңыздарбы жогорку кеңештин ичинде эмне болуп атат жогорку кеңеш өзүнүн ишин бүгүн толук кандуу алып барып атат бирок арине биз чектөөлөрдү киргиздик бул чектөөлөр бул жогорку кеңештин кызматкерлерине мен өзүмдүн буйругум менен тыюу салынды сыртка чыгуу командировкаларга иш сапарына чыгуу токтотулду бүгүнкү күндө бир мөөнөткө ошондой эле жогорку кеңештин депутаттарына да эскертүү айтылып алардан сураныч иретинде да мен өзүмдүн буйругум чыкты бул сырткы иш чаралар сырткы мамлекеттерге командировкаларды убактылуу токтотуп турсун деген мына ушундай иштери жүргүзүп атат анан экинчи чектөө бул биз үчүнчү төртүнчү күндөрү жыйындарыбыз бар болчу жалпы жыйындарыбыз бул өтөт токтобойт бирок биздин ушул жыйынга катышкан сырттан келген конокторубуз бул жергиликтүү кеңештин депутаттары өтө көп келчи окуучуларыбыз студенттерибиз коомдук уюмдун ошол іштеген адамдары келіп катышчу да мына ошолорго кирүүгө бир аз чектөө киргизип койдук анткени эми сактанганды кудай сактаптыр дейт биз біз элибиздин ден соолугу биз үчүн маанилүү ошонун иретинде чектөөлөр мына киргиздик ал эми өзүмдүн жеке кабылдамам боюнча мага да кабылдама эч кандай мындай киргизилген жок кабыл алып атам бирок массалык түрдө келип кабыл алган учурларым көп болгон мына ошолорго бир аз чектөө киргиздим эгерде канча бир эки үчтөн бирден келген кайрылуулар жолугам деген иш чаралар болсо мен аларга чектөө киргизген жокмун токтотулган жок ал жумуш толугу менен алып барылып атат